Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү! Мен бүгүнкү видеодо 4 сотых сатыла турган чек тууралуу маалымат бермекчимин. Тагыраагы, Кара Суу районунун Телман айылынын Телман 2 участкасында сатыла турган бош жер участкасы. Мен даректи айтайын: Ош — Кара Суу жолу менен келгенде Телман айылында ушул Россия май куюу бекети бар. Дал ушул жерден жолдун оң тарабына, күн чыгыш тарапка карап жүрөсүздөр. Мен айтып жаткан чек дал ушул тарапта. Документтери бар, кызыл китеби бар, жер аянты 4 сотых. Россия май куюу бекетинен күн чыгыш тарапка бурулуп, 600 метрдей жүргөндөн кийин бул жерде акыркы көчө, тагыраагы Чубак Ажы Жалилов көчөсүнө келесиздер. Ушул көчө менен өйдө карап 300 метрдей жол жүрөсүздөр. Дал ушул Телман 2 участкасынын чыгыш тарабындагы акыркы көчө, Чубак Ажы Жалилов көчөсүнө келип, жолдун оң тарабына карап буруласыздар. Көчөгө бурулуп, 300 метрдей жүрүп келгениңиздерде бул жерде жолдун оң тарабында биз айтып жаткан сатууга коюлуп жаткан жер участкасы, тагыраагы мына ушул сиздер көрүп турган экрандагы 4 сотых чек сатууга коюлууда. Мен башында бул айыл жөнүндө айтып өтөйүн. Телман 2 участкасында мектеп, бала бакча, ФАП, өйдө тарапта мечит, баардыгы бар. Эң башкысы, Ош — Кара Суу жолуна жакын, шаарга дагы, Кара Суу базарына дагы жакын. Ошондой эле мамлекеттик, ошондой эле жеке менчик бала бакчалар дагы бар. Көчөдө көрүп турганыңыздардай, эки арыкта тең суу агып турат, жолдун бойлору жапжашыл. Андан сырткары таза суу дагы бар, кранттарды көрсөңүздөр болот, суу тынбай агып турат. Коңшулардын баардыгы үйлөр кадимки элдер жашап жаткан үй. Болгону сатып аласыздар, келесиздер, үйдү куруп жашайсыздар. Жер аянты 4 сотых. Мен чекти кирип көрсөтөйүн, чек араларын айта кетейин. Бул жакта сол тараптагы коңшунун үйү өзү чек ара болуп көрүнүп турат. Ал эми оң тарапта дагы бул жактагы үй ээси дагы үй салган. Мындайча айтканда, чек аралары так. Болгону сиз үйдү, чекти сатып алгандан кийин мына ушул жерге коңшу менен чек араны курасыз, заборду курасыз. Бул жагына өзүңүз каалаган курулушту, үйдү салып жашай бересиз. Мына ушундай бош жер участкасы. Эгерде өзүңүз сатып алып, өзүңүз каалаган проектте, каалаган долбоордо, каалаган стилде, дизайнда үй салып алганга ыңгайлуу. Аз маз таш жана шагыл төгүлгөн экен мурда. Ушуларды дагы өзүңүзгө курулуш каражаты катары колдонуп иштетсеңиз болот. Телман айылынын Телман 2 участкасында жайгашкан чек. Баасын айта кетейин, баасы 16 000 АКШ доллары. Телефон номерлерин экранга жазып койгонмун, чалып, байланышып, баалашып сатып алсаңыздар болот. Бул Телман 2 участкасындагы Чубак Ажы көчөсүнүн 68-дарегиндеги бош жер участкасы.